28 ноябрда өтө турган жогорку кеңештин депутаттарын шайлоого бир мандаттуу округтан катышуу үчүн 381 жаран БШКга арыз менен кайрылган. Арыз бергендерден 349 эркектер жана 32 аялдар, 335 талапкер документтердин толук топтомун берди. 14 талапкер шайлоого катышуудан баш тартты. Ал эми бирдиктүү шайлоо округу боюнча талапкерлердин тизмесин каттоо үчүн саясий партиялардын ыйгарым укуктуу өкүлдөрү тарабынан тийиштүү документтерди берүү аяктады. Белгилей кетсек, мыйзамга ылайык саясий партия бирдиктүү шайлоо округу боюнча 54 талапкерден ашпаган санда талапкерлердин тизмесин көрсөтүшү керек. 29 ноябрдан тарта үгүт иштери башталат. Өнөктүктүн жүрүшүндө үгүт иштерин алып баруу үчүн ар бир талапкерге бирдей шарт түзүлөт. Мамлекеттик телеканалдардан эфирдик сааттар бирдей мүмкүнчүлүктө берилет. Жергиликтүү бийлик органдары ар бир шайлоо участкасында талапкерлердин үгүт иштерин илүү үчүн бир атайын жай бөлүп бериш керек. Алдан бирдей шартта түзүлүш керек болуш керек. Талапкер эгер үгүт иштерин жанагы чогулуштар кылып, шайлоочулар чогултуп, чогулуш өткөрөм десе, мисалы стадиондогу же маданият үйү ошого да ошонун жетекчилери ар бир талапкерге ошо бирдей бааны коюш керек, жана бирдей убакыт коюп ошону бериш керек да. Беребей коюшу мүмкүн эмес. Эгер беребей койсо ал жүйөлүү себеп менен баягы жообун жазып бериш керек. Эмне үчүн бербей койдуң деп. Ошол эле учурда үгүт иштеринин жүрүшүндө саясий партиялардын жана талапкерлердин аракети мыйзамдын негизинде ишке ашышы керек. Мамлекеттик кызматкерлердин кийгилүүшүнө тыюу салынат. Административдик ресурс колдонулса, тиешелүү тараптар жоопко тартылат. Бизде бүгүнкү күндө эң чоң көйгөй бул шайлоочулардын добушун сатып алуу менен административдик ресурсту колдонуу. Ушул нерсени жасабаш керек талапкерлер. Мен ойлойм, ошондо жакшы, таза өткөрөбүз шайлоону. Жогорку кеңешке баруу үчүн 21 саясий партия тизмесин көрсөттү. Көрсөтүлгөн талапкерлердин жалпы саны 1046. Ал эми бир мандаттуу шайлоо округунан 335 талапкердин документтери каралууда. Өлкөдө 36 шайлоо округу түзүлгөн. Мингүл Көчөрова, Эрнис Азамат уулу, Алтын Бешик жаңылыктары.